Алыста өз мекенин сагынган, борборун сагынган бир туугандарга атайын чыгарып турабыз биз. Кандай сонун күн ысык да, суунун алдында өзүбүздүн гербибиз бар, мамлекетибиз бар, гимнибиз бар, мыйзам бар, баардыгы бар дегендей. Ушундай фонтандарды ар бир айыл өкмөткө кылса болот, иншалла, болот. Кыргызстан өнүксүн, өссүн. Ар бирибиз салым кошобуз, салым кошсок болот. Ниет кылайлы, жок дегенде ниетке жараша. Ар бир иштер амалда ниетке жараша да. Кыргызстан өнүксүн дегендер комментарийге жазып, каналыма катталып туруңуздар, туугандар. Кандай сонун өлкөдө жашайбыз да.